Жолдош Кыргыз Республикасынын Коргоо министри 25 жактайын багыттагы бригаданын өздүк курамы салтанаттуу сыйлоо аземине тизилди. Бригаданын командири подполковник Бакалчы. 2022 жылдын 9 апрелинде Кыргыз Республикасынын Коргоо министрлигинин 52-806 аскер бөлүгүнүн аймагында ЖККнун тынчтыкты сактоочу күчтөрүнүн курамында Казакстан Республикасындагы кырдаалды турукташтыруу боюнча милдеттерди ийгиликтүү аткарган аскер бөлүктүн өздүк курамын сыйлоо иш-чарасы болуп өттү. Иш-чарага Кыргыз Республикасынын Коргоо министри генерал-лейтенант Бактыбек Бекболотов, Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын кырдаалдык борборунун башчысы Адилет Жанузаков жана 52-806 аскер бөлүгүнүн аскер кызматчылары катышты. Генерал-лейтенант Бекболотов өз сөзүндө ЖКК тынчтыкты сактоо күчтөрүнүн курамында коңшу республиканын аймагында коюлган милдеттерди аткарууда аскер кызматчыларынын күжүрмөн даярдыгынын жана аскердик тартибинин жогорку деңгээлин белгиледи. Салтанаттуу иш-чарада тынчтыкты сактоочу контингенттин өздүк курамы мамлекет башчысынын атынан баалуу белектер менен сыйланышып, иш-чара аскер кызматчылардын өздүк курамынын салтанаттуу жүрүшү менен аяктады.